Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары! Экранда турган ушул мына бүгүн туйун деген уй сатууга чыгып жатат. Же бүгүн, же эртең туйт дейт ээси. Буюрса, туугандар, экинчисин туйт экен. Көрүңүздөр, мына бүгүн эртең туйт деп турат, ээси айтты. Караңыздар, туугандар, ушундай болгон уй чыкты. Баасы 345 000 сом сурап жатат. Болгону бир баш. Көрүңүздөр, ушундай уйлардан издеген бир туугандар болсо, байкаштырыңыздар, туугандар. 345 000, соодалашуу жолу болот сөзсүз түрдө. Соодалашыңыздар, эгерде алам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Барып көрүп, жанынан алат элем дегендер болсо, Чүй облусу, Кара Балта, Жайыл районунда. Мынакей, желин баштарын көрүңүздөр, туугандар, өптөрүн дагы караңыздар, соскаларын көрүңүздөр, киндиктүү ушундай болгон уй экен. Эми, туугандар, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бүгүн 12 август 2026-жыл. Жанынан барып көрүп алсаңыздар, андан бөлөк болот, туугандар. Кайрылыңыздар.